Президент Садыр Жапаров Душанбе шаарында ЖКК-нун жамааттык коопсуздук кеңешинин сессиясындагы сөзүндө Ооганстан Ислам Республикасындагы кырдаал боюнча Кыргыз Республикасынын позициясын билдирди. Мамлекет башчысы Кыргызстандын ЖКК-га катышуусу мамлекеттин тышкы саясатындагы артыкчылыктуу багыттарынан болуп саналарын дагы бир жолу белгиледи. Биз ЖКК алкагында мүчө мамлекеттердин кызматташтыгына чөлкөмдөгү коопсуздуктун кепилдиги катары өзгөчө маани беребиз. Учурда чөлкөмдөгү болжонгус аскердик саясий кырдаал чоң тынчсыздануну жаратууда жана ал тыгыз өз ара аракеттенүүнү талап кылат. Өз тарабыбыздан биз биргелешкен ишти өз ара колдоо духунда улантууга даярбыз жана уюмдун бардык мүчө мамлекеттерин буга чакырабыз деп белгиледи ал. Мамлекет башчысы ЖКК-га мүчө мамлекеттердин коопсуздугуна терс таасирин тийгизиши мүмкүн болгон Ооганстандагы азыркы кырдаалга олуттуу кабатырлануусун билдирди. Ал биздин региондо теократикалык мамлекеттин калыптанышы сөзсүз түрдө уюмга мүчө өлкөлөрдүн учурдагы кырдаалына терс таасир этерин белгиледи. Аны менен бирге ал кыргыз тараптын Ооганстан менен достук мамилени колдоону жана анын ички иштерине кийлигишпөөнү жактаарын белгиледи. Ошол эле учурда мамлекет башчысы Ооганстандын жаңы бийлигинин өкүлдөрү менен өлкөдөгү кырдаалды тезирээк турукташтыруу үчүн аркыл маселелер боюнча кызматташуунун мүмкүн болгон варианттары жөнүндө диалог жүргүзүү зарылдыгын белгиледи. Биз Оогандагы кырдаалдын тез арада турукташуусуна жана бул өлкөнүн эли кабыл ала турган мамлекеттик түзүлүштүн варианты менен жаңы инклюзивдүү өкмөттүн калыптанаарына ишеним артабыз деп белгиледи президент Садыр Жапаров.